чек ара маселеси кандайдыр бир качандыр бир чечилип калышы мүмкүн бирок суу маселеси бүгүнкү күндө баарыңыздар еи дүйнө жүзүндө кандай көйгөйлүү маселе болуп турат жылдан жылга биздин ушул дарыялардан келип жаткан суулардын дагы көлөмү азайып келе жатат суу маселеси калып калат да ошондуктан биз суу маселесине өтө басым коюп жатабыз мына эки миң жыйырма экинчи жылы мен суу тармагында ошо рреигационный система алкагына өтө чоң басымды қойып жатамын Бізде планыбыз бар Бұл жерде су чарбачылыгынын департаментінің басшысы сокеев бир канча келіп әрбір жерді жерде райондо іштеп кетті. жакында буюрса даға келе жатат Біз могул жерде турган көп жерлерди суусу суугат болбай сарғарып тұрған жерлерге біз су шығарышымыз керек сөзсүз түрдө биринчи эле кезекте ушул эки миң жыйырма биринчи жылдын аягында мен ә, биздин ә, ұлы урматтуу президентибиз менен сүйлөшүп жатканда дагы ушул маселени мына білесіздер баткен районы самарканддек айылының ошол эле үч дөбө ақтатыр таатыр су бұл бул өзгөчө бир көйгөйлүү маселе болуп турган ә, ушул маселени айтканда президент тарабынан жыйырма миллион сом акча которулуп берилди бөлүнүп берилди бүгүнкү күндө бул суу иштелип жатат азыр бүгүнкү күндө эки скважина казылды дагы биз алты скважина деп сүйлөшүп жатабыз жат, төрт скважина казылат дагы бир кандайдыр бир элге бир суугат суусуна ошол менен бирге таза суусу дагы бир канчалык бир мындайча айтканда процентте бул маселе чечилип калат андан тышкары биз регилационный системага дагы көңүл буруп жатабыз кулунду интернационал Разаков ошол ак татыр айылдарында жүз элүү үч миллион доллар каралган жүз элүү үч миллион доллар каралган бул ошол козу баглан дарыясынан баштап туруп суу чыгып берет бу чыгарат буюрса мына былтыр декабрь айында үч миллион каралып азыр калган акчасы эки миң жыйырма экиге каралган бул суу буюрса чыгат өзү дагы мөөнөтү ушул декабрында бүтүш керек андан тышкары мына максат айылында лейлек районунда дагы дүкүр деген бизде ошол жа проект бар Бұл бул жака дагы акча бөлүнүп берип туруп бул жак дагы чыгып жатат кадамжай районунда баткен районунда ушундай биздин долбоорлор бар ошону менен бирге мына өзгөчө статус боюнча мамлекет тараптан баткен обласында 500 жүз миллион сом қаралат, ошол 500 миллион сомду дагы биринчи кезекте биз басым коюп су суу чыгарууш соны, системалар боюнча ошон мене бірге таза суу боюнча ошого басым кылып жатабыз Азырқы күндө совет атайын совет түзүлгөн ошол совет иштеп чыкса буюрса биз ошол акчаны суу тармагына колдонобуз